Ассалам алейкум. Бүгүн 23-июнь, Тоок базарына кыска тасма тартып берейин. Бүгүн австралорп чыгыптыр мындай. Австралорп черный. Семейка экен, бир короз, төрт тобу менен. Кандай сом? Буларды арыктатып араң неме кылып атам да. Муну канчадан деп атасыз? Неме кылып коесуңар? Мага запись кылып. Мынакей, бир семейка черный австралорп, бир короз, төрт тобу менен 10 000 сомго кетти. Бул жерде виандот окамененный деген бар экен, тоже семейка, үч тоок, бир короз менен, ар бирөөнө 2000 сомдон болот, ошондо 8000 сом экен. Бул жерде суточный балапандары, 4, 3 сутка болуп жүрөт окшойт. Баасы 200 сомдон. Австралорп жумурткалар экен бул жерде. Бул виандоттун жумурткалары. Виандот деген мына момундай болот экен. Чаар түстө, таажылары тетигиндей кыска болот экен. По-моему, виандот Индиядан чыкса керек эле, индийский, то есть Индия эмес, индеецтерден, индеец, индийский. Бул жерде суточный балапандар, 4 суткалык, 120 сомдон суточный. Расчет аласыз банканы. Торжон деген порода. Канчаны алсам, мисалы, 10ду алсаңыз, 2 литрлик банка суу коюп койсоңуз, 120 сом. Тура берет. Коркпой. Себеби Өрдөк, каздар. Вот эти почем, цыплята? 150 сомдон могу балапандар. Там и полубрамы, да? Домашние. Домашние. С лохмами. Эти почем? 150. 150. Утки. Гусей нет, да? 320. 120. Это бройлеры. Они почем? 100 сомдон бройлер. Мына жерде бройлерныйлар, бройлерный тооктор экен, канча? Коп 500 го дейм. Баасы канча экен булар? 500 сом.